Достор, кандайсыздар? Дагы бир жаңы хайп проектке кирип жатам. Бул проект эч кандай бонус бербейт, буга акча салып алышыбыз керек. Акча салыш үчүн мынакей бул жерди басабыз, бул жерден адрес алабыз. Ушул адреске VIP бир тарифи 10 доллар экен, 10 доллар салып алдым, мага түштү 3 мүнөттүн ичинде. Анан биз үчүн VIP ачылды. 10 доллар салып, күнүнө 3 доллар 40 цент иштесек болот экен. Азыр заданияны аткарып, акчасын чыгарып көрөбүз. Мынакей, заданияны аткардык. Бир задание, инвесторов деген жерге кирип, акчаны чыгарып көрөбүз. Мына, достор, 3 доллар 40 цент деп жазып алдык. Бул жерге TRC20нын адресин койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Мынакей, успешно кетти акча. Азыр мына финансы деген жерден көрсөк болот, 10 доллар салынганы турат. Бул жерде 12ден 26 мүнөт өткөндө 3 доллар 40 цент чыгарганыбыз турат. Мынакей, 12ден 27 мүнөт өткөндө 3 доллар 40 цент биздин балансыбызга келип түштү, 303 сом болот экен. Азыр бир обновить этебиз, бул жака да кошулуш керек. Мынакей, 1205 болчу, 1209 болду дагы, 3 доллар 40 цент биздин балансыбызга келип түштү 12ден 27 мүнөт өткөндө. Ушул сайттан чыгарып алдык, достор. Эми VIP боюнча тааныштырып кетсем, VIP тарифтери. VIP бир тарифи 10 доллар салып, күнүнө 3 доллар 40 центтен иштейт экенбиз. Экинчи VIP эки тарифи 90 доллар салып, күнүнө 30 доллардан иштейт экенбиз. Ал эми VIP үч тарифи 270 доллар салып, күнүнө 90 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки VIP төрт тарифинде 570 доллар салып, күнүнө 200 доллардан, VIP беш тарифинде 1200 доллар салып, күнүнө 450 доллардан иштейт экенбиз. VIP тогузунчу тарифке чейин бар экен, ылдыйга түшүп таанышып чыксаңыздар болот. Биз бунун ичинен риск бар болгондуктан, акча салып иштеп жаткандыктан, эң кичинекей гана тарифин сатып алдым, 10 долларлык. Бүгүн эле 3 доллар 40 центти чыгарып алдым без комиссия. Биздин Trust Wallet кошелегибизге чыгардым эле, ошол жака түштү. Анан команда түзгөнүңүздөр жакшы, достор. Бул жерден өзүңүздүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, үч уровеньден түшөт. Сиздер каттаган адамдан 11%, а сиздер каттаган адам каттаса, 3%. Ал эми ошо сиздер каттаган адам каттап, ал адам дагы адам каттаса, 1%, андан дагы түшүп турат. Жалпысынан сайт ушундай, достор. Акчасын чыгарып көрсөтүп бердим. Акча салып иштейбиз, ошондуктан риск бар. Акча салууну, салбоону өзүңүздөр чечиңиздер. Мен болгону өзүм иштеп жаткан сайттарды көрсөтүп жатам. Сайттарга акча салып иштегендиктен, эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салышыңыздарды сунуштабайм, себеби риск бар. Сайттын канча иштешин эч ким билбейт. Ошол, достор, эгерде акчаңыздар болсо, өз жоопкерчилигиңиздерде салып көрсөңүздөр болот, бирок риск бар экенин унутпаңыздар. Тынч болуңуздар.